Кутмандуу кечиңиздер менен бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктардын топтому менен мен Парахат Мадалиева. Киевде ракеталык чабуулдан 27 адам каза болуп, жүздөгөн адам жаракат алды. Орусия 2024 жылдын 8 июлунда дүйшөмбүдө Киевке жана Украинанын башка шаарларына ири ракеталык сокку урду. Бийликтин алдын ала маалыматы боюнча өлкөнүн борборунда кеминде 20 адам, Кривой Рог менен Днепрде 11 адам каза болгон. Жаракат алгандардын саны 100 ашкан. Киевде өлкөдөгү эң ири балдар ооруканасы Охматтет имаратына олуттуу зыян келтирилген. Украина өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматы боюнча Борбор калаанын Шевченко районунда түнкү урандыларды тазалоо учурунда баланын жансыз денеси табылган. Ошентип кол салууда каза болгондордун арасында 4 бала бар. Учурда 3 жерде аткылоонун кесепеттерин жоюу иштери уланууда. Зеленский Киевде жайгашкан Охматтет улуттук адистештирилген балдар ооруканасынын имаратынын сүрөтүн жарыялады. Бул Украинадагы эң чоң балдар клиникасы. Мындан улам Киевде аза күтүү күнү жарыяланды. Бардык желектер жарым-жартылай ылдый түшүрүлүп, бардык оюн-зоок иш-чараларына тыюу салынды. Шаардын Шевченко районунда урандыларды чыгаруу уланууда. Я сейчас утром был, то мужиками вот туда первый взрыв, блядь, у меня аж окна все поэтлись, блядь. В Черкасы, блядь. Потом еще один взрыв. Но я на порожке как раз вышел покурить. Кулак мурду кесилип, зомбулук көргөн Асель Ногойбаева мурдагы күйөөсү түрмөдөн коркутуп жатканын билдирди. Мурунку күйөөсү тарабынан зомбулук көргөн Асель Ногойбаева абактан коркутуп үркүткөн билдирүүлөрдү жөнөтүп жатканын өзүнүн баракчасына билдирди. Ал максималдуу коопсуздукта экени айтылууда. Качып кетүү ага оңой дейт. Таң эрте коркутуулар кайра келе баштады, номеримди алмаштырдым деп жазган ал. Ушул жылдын 26 январында Сокулук райондук соту Асель Ногойбаеванын кулак мурдун кесип салган мурдагы күйөөсү Азамат Эстебесовту 20 жылга эркинен ажыраткан. Бишкекте милиция кызматкери көчөдө вейпинг чеккени үчүн акча талап кылган өспүрүм бала инсультка кабылды. Тартип сакчысы баланы банкоматтан акча чыгарып берүүгө мажбурлаган. Анда өспүрүм эсин жоготуп жыгылган. Ал оор абалда ооруканага жеткирилип, геморрагиялык инсульт деген диагноз коюлган. Милиция кызматкерине карата Кыргыз Республикасынын Кылмыш Жаза Кодексинин кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана кооптуу абалда калтыруу беренелери боюнча иш козголду. Ал убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Ушул жылдын сентябрь айында Казакстанда 5-чи көчмөндөр оюну өтөт. Ага Кыргызстандан болжол менен 268 катышуучу барат. Бул тууралуу спорттун улуттук түрлөрү боюнча дирекциянын директорунун милдетин аткаруучу Жеңишбек Нурчоров уулу маалымат жыйынында билдирди. Маалыматка караганда алардын арасында көкбөрүчүлөр, чабандестер, салбурунчулар, белбоо, таяк тартыш боюнча спортчулар жана машыктыруучулар атайын өкүлдөр бар. Жалпысынан оюндарда спорттун 20 түрү боюнча мелдештер өтөт. Ысык көлдө пляжга унаасын айдап кирген Honda Fit'тин айдоочусуна автохулигандык фактысы менен 15 000 сом айып салынды. Аякты стройка жүрүп аткан болчу. Тирүү эле түшүп, чечинген жер жок экен. Машинага чечилип, балдар эме болуп түшүп, анан балдар кетип, машинанын эже отургам, эшикти ачып элечи. Билген жокпуз аякты эме болгонун. Валерий Кичин Өзбек клубунда ойной турганы белгилүү болду. Өлкөбүздүн футбол боюнча улуттук курамасынын капитаны Валерий Кичин мындан ары Өзбек клубунда ойнойт. Бул тууралуу Локомотив футбол клубунун сайтында маалымдалды. Маалыматта айтылгандай, Валерий Кичин Өзбекстандын чемпионатында ойногон Ташкенттин Локомотив футбол клубу менен келишим түзгөн. Аркан менен секирүү учурунда каза болгон Flyjump спорт комплексинин ээси үй камагына бошотулду. Райондук сот эмне үчүн мындай баш коргоо чарасын тандап алганын жогорку сот түшүндүрдү. Анын маалыматы боюнча Кыргыз Республикасынын Кылмыш Жаза Кодексинин 297 беренеси керектөөчүлөргө коркунуч туудурган кылмыштар анча оор эмес кылмыштарга кирет. Ал үчүн 5 жылга чейинки мөөнөткө эркинен ажыратылат. Ошондой эле айыпталуучунун мурда соттолбогондугун, туруктуу жашаган жери бар экенин тергөөдөн жашырбаганын эске алган.
Кыргызстан бирлестик 2024 элералык аскердик машыгууларына катышат. Ушул жылдын 8-17 июль күндөрү Казакстандын Мангыстау облусунда Азербайжан, Казакстан, Кыргызстан, Таджикистан жана Өзбекстандын аскер контингенттери катышкан бирлестик 2024 элералык аскердик машыгуулары өтөт. Машыгууга Кыргызстандын атынан Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн башкы штабынын ыкчам тобу жана Скорпион атайын багыттагы отрядынын 50 адамдан турган өздүк курамы катышууда. Машыгууга жалпысынан 4000 жакын аскер кызматкери, ошондой эле 700 чейин курал-жарак, аскердик жана атайын техника, анын ичинде учактар жана кемелер тартылат. Катышуу болуп жатат. Казак досторубуз менен чогуу биргеликте жакшы ийгиликтерге жетебиз деп ойлойм. Рахмат. Мен Барысбектин уулумун, кылымга айткан уулудум. Кыргыздар бүгүнкү күнгө маанилүү деп алынган жаңылыктардын топтому ушулар болду. Кайрадан көрүшкөнчө, аман туруңуз.